Салам, достор! Сиздер көрүп жаткан Кыргыз Топ канал. Бүгүн мен ылдамдык боюнча 10 рекордду айтып берем. Кеттик! Эң бат жаныбар бул гепард. Орточо 400 метрлик жолдо ылдамдыгы саатына 95 километр, ал эми рекорд боюнча карасак, 120 метр чуркаган. Эң бат адам бул Усейн Болт, ал 100 метрлик жолдо саатына 45 километр чуркайт. Ал эми эң бат автомобиль башка унааларга окшош эмес. Траст SSC үн ылдамдыгынан дагы бат, себеби анын ылдамдыгы саатына 1228 километр. Бул көрсөткүч автоунаалар үчүн аябагандай чоң көрсөткүч. Эң бат самолет америкалыктарда, X-15 аттуу учак, саатына 7273 километр. Бул учактын башкарган Пон Найтон. Жөнөкөй кубикти чогултуш үчүн жарым жашооңор кетсе, голландиялык Менс Велт 5,5 секундада чогултуп коет. Бул көрсөткүч дүйнөдөгү эң бат кубикти чогултуу болуп саналат. Эң бат интернет бул Түндүк Кореяда, бул мамлекетте бир секундасына 23 мегабит. 1999-жылдын 3-майында Оклахом куюлунда окумуштуулар эң бат шамалды изилдеген. Анын ылдамдыгы саатына 511 километрди түзгөн. Шамал болгон учурда төрт адам өлүп, 250 үйдү бузуп кеткен. Эң бат компьютер бул Тяньгэ 2 же болбосо Млечный Путь 2. Комптун өздүк ээси 1,4 петабайт, ал эми катуу диски 12,5 петабайт. Мындай керемет 2500 миллион доллар туруп, бардык оюндарды көтөрөт. Эң бат суу үстүндөгү аппарат бул К-222. Советтик атомдук суу астындагы кайык саатына 80 километр сүзөт. Бул кайыктын жасаш үчүн аябагандай көп каражат жумшалган. Азыркы физиктер эң бат жарыкты тахиондор деп аныктаган. Жарыктын ылдамдыгы вакуумда секундасына 300 миллион метр болгон.